Коронавирусқа байланышқан қырдалдын айынан құрылыш тармағының іші тоқтап қалды. Аның кесепетінен құрылыш материалдарын сатқандар жана бұл тармақта емгектенген жұмысшылар да ішсіз жана кирешесіз қалды. Демек патент алып іштеген қызматкерлер салық төлеген жоқ. Андан тышқары өлкө бюджеті киреше салығы жана сатудан түшкен салықтардан қол жуды. Биылғы жылдың немесі бойынша, положениесі бойынша, налоговыйдың положениесі бойынша, биылғы жылы мурда мисал үшін бір бригадада 10 адам болса, 10 адам бір патент алып иштечү. Азыркы эме бойынша, азыркы тартип бойынша ар бир жумушчу патент алат. Ар бир жумушчу патент алганда бунун 750 сомдой соц фонд төлөйт. Патентке өзү 3600 сом төлөйт. Ушундай бир эмеси бар. 5000 сомго түшөт өзү бир патент. Демек быйылкы жылы мисалы үчүн бир бригадада 10 адам иштеп аткан болсо, 10 адамдан салык түшүш керек болчу. Булар түшпөй калды мисалы үчүн. Биздин мына кардарларыбыздан түшкөн акчадан подоходный налог, налог с продаж дегендерден. Ушул өңдөнгөн салык жыйымдар төлөнбөй, күтүлүп жаткан акча топтолбой калды. Андан тышкары импорт кыскартуусунун айынан ички өндүрүш аксаган. Жыл башынан бери пландалган 10 миллиард сомдук кирешеден кол жууган. На сегодняшний день идут очень большие выпадения. Бүгүнкү күндө бюджеттин киреше тармагы чоң жоготууга учурады. Биринчи кезекте бажы тармагына байланыштуу. Себеби соңку мезгилдерде чек аралар жабылган. Бажы төлөмдөрү дээрлик 45% төмөндөдү. Салык боюнча да киреше азайды. Бул импорт кыскарганына байланыштуу. Импорттун 70% Кытайдан келет. Импорттун кыскарышы ички өндүрүшкө да таасирин тийгизген. Демек, өкмөттүн алдында ал каражаттын ордун толуктоо милдети турат. Жыл башынан бери ар кандай чыгымдарды кыскартып, командировкалардан баш тартышкан. Болгону бюджеттин корголгон беренелерин гана калтырууга туура келет. Бул бюджет кызматкерлеринин маянасы пенсия жана пособиеге төлөнүүчү 7,5 миллиард сом. Айрым эксперттер өкмөт мүчөлөрүнүн жана депутаттардын санын кыскартып, эл өкүлдөрү маянасынан баш тартуусу керек деген пикирде. Эмне үчүн бизге ушунчалык 55 мэр акимдер керек бүгүнкү күндө? 7 губернатор керек. Өкмөттүн өкүлү деген бул баарыбир ошол эле штаты менен губернатордук болуп атат. Керекпи бүгүнкү күндө мындай оор замандачы? Эң жогорку айлыктарды. Бюджеттин жарымы ошол жака кетип атат. Мисалы өкмөттүн структурасы болуп көрбөгөндөй көбөйгөн. Канча вице спикерлер, вице премьерлер турат. Андан сырткары министрлер турат. Министрлерден кийин мамлекеттик комитеттер турат. Анан мамлекеттик комиссия, мамлекеттик кызмат, мамлекеттик агенттик, анан госдепартаменти буларды эсептөөнү 300'дөн ашып кетип атпайбы. Учурда өкмөт башчы экономикалык түзүмдөргө кризистен чыгуу программасын иштеп чыгуу тапшырмасын берди. Бирок азырынча алардын эл аралык каржы уюмдардан көмөк суроодон башка так планы жок. Дагы бир кабар айтты жана Асрандиев. Париж клубунун чечимин күтүп атабыз деп. Эгерде Париж клубу эч кандай шарты жок эле мүмкүнчүлүк берсе анда кабыл алыш керек. Эгерде ар кандай шарттарды айтып баягы илгерки 2005 жылда койгон шарттарын кайра башынан баштаса анда дагы өлкө ар кандай саясий көз карандылыкка кабылып калат да. Ошон үчүн ар бир мөөнөтү узартылган шарты өзгөртүлгөн кредиттерди абайлап тактап жакшылап анализдеш керек. Андан тышкары өкмөттө сырткы карыздарды төлөө маселеси курчутурат. Эл аралык уюмдарга кырдаалды түшүндүрүп, насыяларды төлөө мөөнөтүн кайра карап чыгып, узартып берүү өтүнүчү менен кайрылуусу керек дешет экономисттер. Буга карата Кытайга карызды жеңилдетип берүү сунушу жиберилген. Ал тараптан түшүнүү менен кабыл алынганы кабарланган. Мээрим Ташыбекова, Инсан Бакиров, 7-канал.